алғашқы секундалар кетті. Ошентип Ауғанстанның ойыншылар менен Өзбекстандан келген ойыншылар ойнап атат. Мына реке қызғылт киім киген Ауғанстандан келген ойыншылар. Бұлақ ортада жеке-жеке ойыншыны көріп отырсыңар. Азыр кемесем-кедек Өзбекстан командасының ойыншылары алды. Бұлақты тапқыпқа басты. Айғазандың жанында есеп açıldı. İkinci minutada. Қолдық бірінші канал Шолпан Ата шарында өтіп жатқан бүткіл дүйнөлік көчмөндөр ойынының алқағындағы көкбөрі бойынша өтіп жатқан мелдештерден баян алып беру үшін улантат. Сіздер көріп жатқан А тобындағы жиынтық точу топтық ойындардың алқағындағы беттеш Афганистан жана Өзбекстан улуттук курамалары. Кызгылт түстөгү бул Афганистан жана жашыл түс менен Өзбекстан улуттук курамасы экенин дагы белгилеп кетебиз. Азырынча оюн эсеби 1-0 алдыда жашыл түстөгү Өзбекстан курама жааты. Эми бул оюндарды көрүүгө биздин кичинекей кеңсе студиябызга Көкбөрі бойынша Талас областық Көкбөрі Федерациясының вице-президенті Рамис Құдайбергенов мырза келіп отырады. Рамис мырза, саламатсыз ба, студиябызға қош келіңіз. Ассаламу алейкум, урматтуу Көкбөрі сүйүүчүлөрү. Азыр эми тараптардын күжүрмөн курамы менен тааныштырып өтөлү. Улакты өңөрүп келе жаткан бул Афганистандык өкөл жана алардын курамы. Биринчи Самилла Хабиби, экинчи Мухаммад Разек, үчүнчү Рахман Шахазис, төртүнчү Зекруддин Азими, бешинчи Абдул Разаули. Мына бул кымкуттукта оюнчу аттан жыгылып түшкөндөн кийин ортодогу калыс оюнду токтотууга мажбур. Бул эми жоо боюнча каралган. Жаңылбасам бул эл аралык тагыраак улуттук даражадагы калыс Нургазы Анарбаев. Андан ары 7-нчи Хабибул Рахман Гарси, 8-нчи Фазыл Меналлах Наеби, 9-нчы Абдул Рауфи, 10-нчы Гулам Али Бадакши, 11-нчи Нуруллах Хакими, 12-нчи Макбубаудин Азими. Ушундай курам менен Афганистан улуттук курамасы ат майданында ойын көрсөтүп турган чак. Өзбекстан улуттук курамасы 1-нчи Хожматов Рахим, 2-нчи Таштемиров Равшан, 3-нчи Захид Букабаев, 4-нчи Нурилла Абдуразаков, 5-нчи Нозим Таджибаев, 6-нчи Фахридин Маликов, 7-нчи Жомол Омурзаков, 8-нчи Ахот Азимов, 9-нчы Мирзаят Жураев, 10-нчы Давлот Мелкузиев, 11-нчы Жураев Икром, 12-нчы Ортиков Бекзот. Команданын масыктыруучусу Рахим Ожматов. Улакты жашыл түс кийимчен бул Өзбекстан улуттук курамасы. Алардын оюнчусу экинчи ирет өзгөчөлөнүүгө аракетти көп жасашууда. Улак дале болсо Өзбекстан улуттук курамасында мына бул күңүр түс менен кимдин канчанчы катар саны экенин дагы таанып билүү бир аз кыйынга турат окшобойт, бирок ошентсе дагы келиңиздер. Кимиси ким экенин азыр мына бул оюндун жүрүшүнөн жакшылап таанып билип алалы. Рамис мырза, ушул Көкбөрү оюнунун адиси катары эки курама жааттын өзүңүз баамдап көргөн артыкчылыктары, өзгөчөлүктөрүн бир аз ортого сала кетсеңиз. Эми биз көрүп тургандай бул Өзбекстан командасы чапчаң ойноп атканын көрүп атабыз. Ал эми Афганистандан келген бир туугандар, булар өздөрү шадылуу чоң экен дагы, кыймылдары жайыраак, такымчыл эмес экен да, такымдары жок экен. Карап көрсөңүздөр, 2-2ден ортодо калып калган улактын көбүн жулушуп атат булар. Бирок такым жок экен да, баягы булардын өзүн бускаши деп коет, ошол стилине баягы жалгашырып, жалгашырып чабат, өңөрүп чабышат. Ошондого көнгөнүн көрүп турабыз да.
Өзбекстандын оюнчулары баягы чапчаңдык менен туура аттарда башкарган менен ошо менен айырмаланып турат. Буларда баягы афганистандыктарда булар чоң аттар менен кыймылы жай өздөрүнүн көкбөрүнө көнгөн да. Айтылгандай эле эки улуттук курама тең. Учурда эки турдук оюндан кийин бир дагы бир упайды ала алышкан эмес. Өзбекстан улуттук курамасы дегенде биринчи оюнда түркиялыктарга 2-6 эсебинде жеңилип калган болсо, ал эми Афганистан 2-11 айырмасында Кыргызстан 2 улуттук курамасына утулуп калган жайы бар. Экинчи турдук оюнда Өзбекстан 15-3 эсеби менен Кыргызстан 2-ге жеңилүүгө туш болсо, Афганистан түркиялыктарга 1-5 айырмасында жеңилип калгандыгын белгилеп кетебиз. Байкадыңыздарбы? Эки улуттук курама тең, түркиялык тараптан 4 улак айырмасында жеңилген экен. Учурда эми Афганистандын 11-чи катар санындагы Нуруллах Хакими аттуу оюнчусу 2 мүнөттүк жазага байлануу болуп турат. Учурдагы өтүп жаткан оюндун жеңүүчүсү бул эми өз тобундагы 3-чү орунду камсыздайдыктан эми бул оюнчулар өз мекенине сыймыктуу түрдө барабыз десе, анда кур дегенде 3-чү орунду ээлеп калуусу кажет. Рамис мырза айткандай, эки тараптын өзгөчөлүк чеберчиликтерин байкай алдыңыздар. Албетте, Афганистанда дагы Бошкаси деп көк деген которулуштагы булардын дагы оюну бар, бирок ал жакта алар улакты ат жалына өңөрүп алып гана тартышат токтобойбу. Азыр биз көргөндөй 3-чү катар санындагы Оуганстандык Рахман Шах Азизи оюнчал биринчи жолу ушул улакты такымга басты көрүнөт. Эми баягы биздин Афганистандан келген туугандарга бул эми жаңылык эмес. Бул эрежелер менен булар көптөн бери эле ойноп келатат. Болгондо баягы көп оюн өткөзбөгөндүктөн, баягы өздөрүнүн улуттук оюнун эле ойной бергендиктен, бул эл аралык оюнуна көп көңүл бөлбөгөндүктөн ушундай бир жыйынтыктар болуп жатат да. Мына такым баскандар дагы бир шыйракта базап атат, билинип турат да. Ошон үчүн эми көкбөрү оюну бул эл аралык болгондон кийин буга көбүрөөк көңүл бурушса абдан жакшы болот эле деген ой. Аппале. Өзбекстан улуттук курамасынын оюнчусу азыр ким экенин таганыкта болобуз. Экинчи катар санындагы Равшан Таштемиров 26 жаштагы бул оюнчу эсепти 2-0 айлантты дагы. Эми Өзбекстан улуттук курамасы 2-0 эсебинде алдыга чыгып баштады. Албетте, бул жерде эки тарап тең дээрлик бири-бирине төп келген улуттук курамалар, ошондуктан окуядан мурда озуп, ажы бу деп айтыш бизге дагы кыйынга турат. Качан гана финалдык ишкирек обого жаңырган мезгилде кимиси кандай жыйынтык менен келгендигин таганыктап туруп айтып бербесек, мындай кагаз жүзүндө тигил же бул курама жат башкы талапкер деп айтыш албетте бизге дагы кыйын болууда. Ортодогу улуттук даражадагы калыс Нургазы Анарбаевдин ышкырыгы жаңырары менен тараптар жапырт улакты карай ат коюп, эми биз кайрадан Өзбекстан улуттук курамасынын кезектеги чабуулуна күбө болуп баштадык. Өзбекстанда дагы улакты тартканды билишет, ал жакта көбүнчө торпок тартарындагы биз өткөнкү берүүлөрүбүздө айтып өткөнбүз. Азыр эми оюн негизинен Афганистан турган Тайгазан тарапта көбүрөөк орун алып баштады. Бул деген эми Өзбекстан тараптын дымагы күч дегенди билдирет. Албетте, көкбөрүчүнү чабандес кылган бул эми алдындагы аргымак экени белгилүү. Ушул аттар туурасында дагы кеп кыла кетсек, Рамис мырза, эки тараптын кайсыл жагы мыкты, келишимдүү аргымактар менен камсыз болгон? Туура айттыңыз. Албетте бул аргымактардан көп нерсе чечилет. Азыркы баягы жаңы
доордогу жаңы өнүгүп өтө азыр Көкбөрү тез ылдамдыкта болуп кетти. Бул аттардын ошол ойногон бир өздөрүнүн бир дең багы ролу дейган неме багы өзүнүн командадагы мааниси абдан чоң. Азыр биз көрүп тургандай Өзбекстан командасынын аттары багы ылдамдык жактан дагы көбүрөөк ушул Тайгазанга машыктырганы көрүнүп турат да. Багы эми салыштырмалуу Афганистандын арасында көбүрөөк ойногону көрүнүп турат. Көзгө эле аттар Казандан качпай барышып атат бардыгы. Баягы оюнчуга мүмкүнчүлүк берип атат салганга дегендей көрүнүп турат да. Анан Афганистандыктардыкы баягы өздөрүнүн баягы улуттук оюнуна көбүрөөк чабылгандан уламбы, балким ушундан улам окшойт деп ойлоп атам. Мындай көп баш мааниси жогороктой болуп турат да. Бири-бирге чыккан кезде да көрдүңүздөр, Өзбекстандын аттары үстөмдүк кылып жатат да. Бул деген сөз көп машыккан эмес тигил аттарчы. Бирок биз билебиз, Афганистанда абал дайым эле бир кылка эмес, бирде алай, бирде дүлөй, бирде тынч дегендей, ошого карабастан мындай кызыктуу ары ата бабадан келаткан оюндарын улантып, эл аралык мелдештерге чыгып туруусу бул эми бул оюнчуларды биз тараптан урматтоо менен гана кабыл алууга түртөт. Кандай болгон күндө дагы чоң спортто айтылат эмеспи? Эң башкысы бул жеңиш эмес, эң башкысы бул катышуу деп. Катышуу менен булар келечектеги өзлөрүнүн чеберчилигин мындан дагы жогорулатууга жетишет. Муну менен гана тим болбостон мындан ары эми бул көчмөндөр оюнунда өлкөлөр ортосундагы карым-катнаш бири-бири менен тажрыйба алмашуу дагы жөнгө салынат. Бул эми эзелтен белгилүү. Жана бизде кайрадан оюн калысы өзүнүн ышкырыгы менен оюнду токтотуп, оюнчу азыр эреже бузган оюнчулардын бирин жаза мамыга байлайт окшобойбу? Мына эмесе Тажикстан, тагыраак Афганистан оюнчусу жакшы эле чапкенеде жабышып улакты тартып алууга аракет кылган, бирок Өзбекстан улуттук курамасынын оюнчусу өтө чеберчилик менен ийкен бурулуп, жөн гана атаандашын башын адаштырбастан эсепти эми 3-0 өзгөртүп койду. Бул биринчи 20 мүнөттүк, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздер бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын алкагындагы Чолпон Ата шаарындагы ат майданында Көкбөрү боюнча өтүп жаткан топтук оюндардын жыйынтыктоочу беттештерине күбө болуудасыздар. Майдан үстүндө Афганистан жана Өзбекстан улуттук курамалары. Эсеп 3-0, алдыда Өзбекстандан келген көкбөрүчү жигиттер. Көрсөңөр болот. Saat 5'te de болот. Bilet bası 150 сомдон. Улакты мына эптеп Тайгазандан алып чыгышты. Таңгыры ар жакты көздөй ооп калбаса болду. Birinci 20 мүнөттүктүн аяктарына дагы Mongolia менен Тажикстан калды. Экинчи катар санындагы Равшан Таштемиров, Өзбекстан улуттук курамасынын оюнчусу, элден мурда улакка жетип, андан кийин баш айланткан ылдамдыкты арттыруу менен Тайгазанга улакты таасын түшүргөндөн кийин эсеп 4-0 өзгөрүп, өзбек көкбөрүчүлөрүнүн пайдасында. Bekер экен. 12-дегиси. Рамис мырза, биз көрүп тургандай азыр майдан үстүндө бир эле Тайгазан бардай сезилип атат да. Анан кийин ушул утулуп жаткан тараптын машыктыруучусу болуп калсаңыз, кандай насааттарды, кандай бир дем күчтү берип өтө элеңиз оюнчуларга? Булар азыр
тактикалык жактан дагы башалама чабышып атат да. Булар жанагы төрттөн тигил жактан чыгып атканда кеч чыгышып атат. Улактын үстүнө кеч келишип атат. Багы Өзбекстандын оюнчулары өтүп кетет деген бир ой менен келишип атабы, билбейм. Бирок негизи азыркы өнүгүп аткан Көкбөрүдө өзүң эңбесеңде бирөөдү эңгиспей кеттикен туурараак болот да. Биринчи өтүп кеткен. Анан кайтып келгенде багы артка келгенде дододон эңсе, анткени афгандыктар шадылуу чоң балдар экен. Додого келгенде булар ылайыктуу болмок да, эңгенгечи. Ошол жерин ошондой кылса болмок. Азырда эле келатат. Багы бардыгы улак менен эле карасаңыз кайтарган киши жок буларды, астыңкыларын мынакей. Айтылгандай эле, булар оюнду ылдамдыгын, атаандаштын ылдамдыгын чакалтып, додоноштуруп, ошол көбүрөөк кара күч жумшалчу жерге ык салганда балким булардын жолу ачылат беле. Анткени булардын өзүнүн тартып жүргөн ошол Көкбөрүсү ушулга ылайыктуу да. Булар багы 100 ат, 200, 500 миңге чейин ат коюшуп ошо дододон эңишет. Буларга ыңгайсыз болуп жатат да. Булар багы калп деген ниет менен келип атат, бирок тигилер эңип кетип атат өзбек туугандарчы. Ошон үчүн оюну жүрбөй атат биринчиден. Экинчиден эми багы спортто билесиз өзүңүз, күчтүүлөр жеңет, багы мээнет көп кылгандар жеңет дегендей. Ал үчүн Ооганстандык бир туугандарга мен багы өзүмдүн насаатымды айта албайм, бирок багы оюмда булар Кыргызстанга көбүрөөк келип, биз менен көбүрөөк машыгыш керек. Чындыгында Көкбөрүнү эң сулуу, эң мыкты ойногон кыргыз жигиттери. Сөзүңүздө калет жок. Ал ортодогу калыстын ышкырыгы жаңырып, бул биринчи 20 мүнөттүк 4-0 эсебинде азырынча Өзбекстан улуттук курамасынын пайдасына жазылды дегенди билдирет. Kettik ошентип мына буюрса 3-чү бөлүмгө дагы келдик. 3-чү бөлүмдө дагы көрүп Оюнун алкагындагы Чолпон Ата шаарындагы Көкбөрү мелдеши кызуу уланып жаткан убак. Ат майданда А тобундагы Афганистан жана Өзбекстан улуттук курамалары. Жашыл түстөгү Өзбекстан улуттук курамасы учурда 3-20 мүнөттүктүн башында 6-0 эсебинде алдыда келе жаткан маалы. Буга чейинки 2 бөлүктө тең Өзбекстандык көкбөрүчүлөр кыйла дымактуу. Арыдан бери урунуштурулган амалдын натыйжасында атаандаштардын тайгазанына 6 улакты таштаганга үлгүрүшсө, кызгылт түстөгү Ооганстандан келген бош каши же болбосо көкбөрүчүлөр бир да жолу таш кайтарып, жоопту улакты таштай элек. Азыр эми кайрадан оюндун негизги көпчүлүк бөлүгү Ооганстан тайгазан тарапта өтүп келген. Учурда дагы Өзбекстандык көкбөрүчүлөр 7-чи улакты салууга далалатты чоң жасашты, бирок ортодо калыстын ышкырыгы жаңырып, эми тараптардын бирөөсү 2 мүнөттүк жазага кириптер болуусу толук мүмкүн. Себеби биз көргөндөй чабуул малында Өзбекстан көкбөрүчүсү аттан эрден ооп кулап түштү. Бул эми атаандаштын көмөгү аркасында болду болуш керек. Ал эми тараптардын күжүрмөн курамы менен сиздерди тааныштырып өтөлү. Өзбекстан булар жашыл түстө. Биринчи Рахим Хожматов, экинчи Равшан Таштемиров, үчүнчү Захид Букабаев, төртүнчү Нурилла Абдуразаков, бешинчи Нозим Тажибаев, алтынчы Фахриддин Маликов, жетинчи Жомол Умурзаков, 8-ci Ахот Азимов, 9-cu Мирзаят Жураев, 10-cu Давлот Милкузиев, 11-ci Икром Жураев, 12-ci Бекзотор Тейков. Ушундай күчүрмөн курам менен тараптар майдан үстүндө оюн өткөрүшүүдө. Эч кайсы бир оюнчу жазамамылга бекитилген жок, демек оюн баштагы эрежесинде андан ары уланып барат. Ооганстандан келген көкбөрүчүлөр, алар кызгылт түс менен күжүрмөн курамы. Биринчи Самилла Хабиби, экинчи Мухаммад Разек, үчүнчү Рахман Шах Азизи, 4-cü Zekrudдин Азими, 5-ci Абдул Разаул, 6-cı Дин Мухаммад,
Какар, 7-ci Хабибул Рахман Гавси, 8-ci Фазыл Меналлах Наеми, 9-cu Абдул Марауф, 10-cu Гулам Али Бадахши, 11-ci Нуруллах Хакими, 12-ci Мах Бободин Азими. Ортоға шыққан тараптардың өкілдері бұл 8-ci қатар санындағы Ауғанстандық Фазыл Меналлах Наеми. Өзбекстандық көкбөрүчү улақты еңгіп кетуді күңір түс менен олардың қатар сады қанша екеніндегі бізге айырып билүү қиынға тұруда. Албетте, бұл улуттук құраманын өкілдері ошол қатар сандын түсі açık boluşu gerektiğini eski alıp koysa abdan sonun bulmağalı. Ortada jığılуулар болгону менен Özbekistan taraf 7-ci ulaqты öz paydasına жазып кетүүгө үлгүрүштү. 7-0 урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул жаңылбасам Фахридин Маликов 7-ci ulaqты öz өлкөсүнүн пайдасына жазды. Учурда эми есеп 7-0-ге айланып қалған мал. Әлеме, Ауғанстандық көкбөрүчүлөр эмне кылсын? Эң башкысы жеңиш эмес, башкы максат бул катышуу таризинде келип олтурат. Көч бара-бара түзөлөт демекчи. Булар дагы эми жүрөткөн сайын кийинки көчмөндөр оюнунда таптакыр бөлөкчө чеберчилик менен келет десек дагы биз жаңылған болбойбуз. Биз билебиз, ушул ички Кыргыз Республикасынын ичиндеги көкбөрү клубтары дагы кезинде адегенде катышып, өз тайгазанда көптөгөн улакты өткөргөнүнө карабастан, ошол мелдештердин арасында жоон ортодон ылдый болсо дагы өжөрлөрүнө катышып жүрүп, кезинде эми эң жогорку ийгиликтерди жаратканын мисалга тартсак болот. Кайсыл гана белгилүү жамаат болбосун, бардыгы жеңилүүнү башынан кечирип көрүшкөн. Азыр эми Ауғанстандык 1-ci катар санындагы Самилла Хабиби дээрлик кароосуз калган Тайгазанга өзү алып жеткирген улакты так түшүрө алган жок. Бул эми Рамис мырза, эмнеден кабар берет? Мындай карасак, карылуу десек карылуу. Анан барганда Тайгазандын жанынан улакты булар бир эмес неченчи ирет таштай албай, убара болушкандыгын биз бир далай көрүп өттүк. Бул азыр бараткан чабуулчунун аты оң жакка кеткенде, бул ошого ыңгайлуу баратканда, бул сол жакка кетип калган үчүн баягы оң кол менен оң жакты көздөй ыргыткан баягы ыңгайсыз болуп калды да. Эгер аты оң жак менен кеткенде буга ыргыткан ыңгайлуу болмок. Ошол алган күнүн эсебинен улакты таштаганга мүмкүнчүлүк бар эле да, туурабы? Бар болчу. Аты өтө деле тез кетип бараткан эмес, жакшы ушундай бир сала тургандай ылдамдыкта кетип бараткан. Бирок баягы эми бул баягы мен кайра эле кайталап өтсөм, баягы эле тажрыйбанын астыгы да. Тажрыйба бул биздин баягы оюнчулар көбү чынын айтканда булар малчылык менен жүргөн балдар да. Булар жайлоодо ойношот, жума сайын ойношот дегене, бир жумада 2 жолу ойношот. Ар дайым ат минип жүрүшөт. Булардын дене булчуңдары дагы бардыгы ушу аттарга көңүл. Анан баягы көп бул бир туугандарыбыз деле баягы албетте аттын үстүндө Ауғанстанда деле көп ат минишет. Жүргөн. Бирок мен өзүм көз карашымда буларды мен баягы жазуулардан жазылган нерселерден көрдүм, жана интернеттен көрдүк. Чоң-чоң аттарды минип, кичинекей ылдамдыкта ойношот экен да, ошон үчүн дагы болуп атат окшойт деп ойлойм. Анан аттары чоң болгондон кийин биздин аттар кичинекей болуп, үстүлөрү дагы буларга ыңгайсыз болуп аткандай да. Анткени көкбөрүчүлөр көбү ат тандашат, аттын үстүн тандашат. Ошого жараша ат дагы үстүндөгү чабандесин сезет дейт, балким ал аттар да сезип буларды алдап кетип атабы.
Üçüncü жыйынтыктоочу 20 мүнөттүктагы барган сайын чыкылдап соңуна жетип барууда. Ал эми күн көккө көтөрүлгөн сайын ары жактагы көйкөлгөн көлүбүз устудай көркүнө чыгып, билесиздерби. Мындай көрүнүштү ар дайым эле кезиктире бербейсиң. Касиеттүү Ысы көлүнүн жээгинде көкбөрү мелдеши коюмча бул шаңын көтөрүп коет болуш керек. Албетте. Биз баягы чет өлкөлүктөр бийик там салып койсо кызыгып атпайлыкпы, бирок бул Кудайдын берген белеги, бул суктандырып айтып бүткөс тооздук эмеспи? Аббали таштарын го таштады, аяк жагын түзө албай калган. Бул эми оогандык көкбөрүчү, алардын эң бир ызылдын кара ташындай оор болгон алп мүчөлүү оюнчусу бул Рахман Шах Азиз. Жада калса бул таш билек балбан жигит дагы улактын эсебин таап албай ортодон кол жууп калды. Бирок улак азыр оогандыктар тарапта. Азыр алар үчөөлөп жалгыз оюнчуга каршы турушууда, же бири-бирине тоскоол болуп жатышабы. Мен бир табышмактатып андан кийин барып салган улак акыры түштү көрүнөт. Бул эми улакты таштоонун өзү оогандыктар үчүн дагы жолдун болушу катары дагы баалап койсок болот. Буга чейин дагы алар билесиздерби, жалпы жонунан 3 улакты Тайгазанга ташташкан экен. Бүгүн эми 4-үнчүсүн бутага таамай түшүрүп, алардын үстүнөн бир кап унду алып койгондой жеңилдеп калды көрүнөт. Есеп 7-1 урматтуу теле көрүүчүлөр. Муну эми жакшылап белгилеп жазып коелу. Бул эми көңүл жубатчу улактардын бири, 7-нин бири Кыдыр деп коет. Бирок калган 3-20 мүнөттүктө эми оогандыктардын жеңишке жетүү ыктымалдуулугу өтө эле төмөндөп кеткендигин биз көрүүдөбүз. Сиз жана абдан бир туура сөз айтып өттүңүз, көч бара-бара оңолот деп. Биз жанагы Üçüncü 20 мүнөттүктагы барган сайын түгөнүүдө. Бул эми утуп жаткан Өзбекстан улуттук курамасына ийги экендигин белгилеп коюшубуз керек. Учурда А тобундагы ойноп жаткан бул эки жат өз тобундагы 3-чү орун үчүн айыгышкан кармашты өткөрүүдө десем жаңылбаймын. Жанарак деле Афганистандык көкбөрүүчүлөр эсеп санын 7-1-ге өзгөртүп, өз күйөрмандардын көңүлүн курсант кылып койду көрүнөт. Албетте, эл аралык болгондо дагы дүйнөлүк оюндардын жүрүшүндө жалаң нөл эсебинде калып калгандан көрө кур дегенде бир улакты таштап коюу бул дагы өзүнчө бир нерсени шарттайт болуш керек. Албетте, бир жолу салсаң дагы үмүт пайда болот эмеспи? Эч кандай эчтемке сала албай калган аранда жокко караганда бир болсо дагы Кудайга шүгүр дейт. Жок жаман дегендей оогандыктар бүгүнкү беттеште алар эми өз мекенине жылдызын жерге түшүрбөй тутулбастан кур дегенде бирден улак буга чейинки беттештеринде Кыргызстан 2-ге каршы ойноп алар 2 улакты таштаганга үлгүрүшүптүр. Ал эми түркиялыктар менен болгон беттеште 5-1 эсебинде утулса дагы бир улакты жоо беретинде түркиялыктардын Тайгазанына таштай алышкан.
Көкбөрүдө бул эми бөлөк олимпиадалык түрлөргө кирген спорттун командалык жааттык спорттун түрүндөгүдөй эле атаандашынын деңгээлине жараша оюн болот да туурабы, Рамиз мырза? Атаандашың сага канчалык мүмкүнчүлүк берсе, анда ошончолук абалды пайдаланып көбүрөөк улакты таштай аласың. Бул эми билесиздерби, 7-1 8-1 айланып калган учур. Бул эми Өзбекстан улуттук курамасынын аябагана күчтүү деңгээлде экендигинен кабар берет. Болгону алардын атаандаштары берген мүмкүнчүлүк. Туурабы? Эгер деңгээли күчтүү болсо, анда Өзбекстан улуттук курамасы өз тобунда биринчи орун үчүн жан үрөмөк. Ооба, оогандыктар бүгүнкү оюнда айкөлдүктү көрсөтөйүн дештиби же кең пейилдиги менен айырман алалы деп турушабы? Айтор, олар Өзбекстан көкбөрүчүлөрүнүн өз казанына 8 улакты өткөрүп жиберишсе, алар болгону 1 улак менен жооп берип, учурда эми А тобунун жыйынтыктоочу беттешинде эсеп 8-1 алдыда Өзбекстан улуттук курамасы. Бул беттештен кийин эми көбүңүздөрдү дагы бир кызыктуу делген оюндардын бири күтүп алат. Б тобундагы Монголия жана Тажикстан улуттук курамалары кездешип, булар дагы Б тобундагы 3-чү орундун ээси ким экендигин өз ара оюну менен аныктап алышат. Ал эми күндүн топтук оюндардын жыйынтыктоочу беттешинде Кыргызстан менен Орусиянын улуттук курамалары жолугуп, финалдык жолдомо үчүн оюн өткөрөрүн дагы кошумчалап кетебиз. Не демекчи, урматтуу телекөрүүчүлөр? Оюнубуз бүткөн түргө келип калды. Өзбекстандык көрөрмандарды бул жеңиши менен куттуктап өтөбүз. Ал эми Ооганстандан келген көкбөрүчүлөргө келе жаткан көчмөндөр оюнуна мыкты даярдыкта келүүсүн тилек кылып, биз бул көрсөтүүбүздү акырындан жыйынтыктап баштайбыз. Албетте сиздер менен кош айтышпайбыз. Алдыда Монголия жана Тажикстан менен орундала турган беттешти көрүүгө жалпыңыздарды чакырып өтөбүз. Рахмат.